Ассалам алейкум, кандайсыздар? Бүгүн LC Waikiki боюнча сабактар. Бүгүнкү сабагыбыз: сайтка киребиз жана обзор. Мынакей, биз эч кандай приложение скачать этпейбиз. Муну Гуглга эле LC Waikiki TR деп эле жазсаңыздар, Турциядагы LC Waikiki ни чыгарып коет бизге. Мынакей, биринчи эле чыкты, ушуга киребиз. Киргенде бизде ушундай страница ачылат. Эгерде сиздерде Google переводчик бар болсо, монтип орусчасы да чыгып калат, турецкий кылып койсоңуздар, түркчө болуп калат. Эң өйдөсүндө бул жерде товар издегенибиз оңой да, орусча болуп, сразу орусча кылып алабыз. Бул жерде меню деп турат. Меню, бул жерде категориялар болот, азыр тааныштырып кетем. Бул жерге поиск деген жерге жазып издесек болот товарыбызды. Giriş yap деген регистрация. Регистрация биз боло албайбыз, себеби номер керек болот, турецкий номер ошого. Ошондуктан биз регистрация болбой эле сайттан эле сатып алабыз. Favorilerim деген бул ушул избранный товарлар. Бул жерде sepetim деген корзина, корзинага салган товарларыбызды ушул жерден табабыз. Анан ылдыйга түшсөк, бизде ушундай макеттер чыгарып коет: скидка болуп аткан, арзандатуу болуп аткан товарлар, мынакей, новинкалар, мындай коллекциялар, жаш балдардын коллекцияларын топтоп топтоп ушинтип чыгарып коет. Ушул жерден эле оңой таап алсак болот. Мына, ilkbahar yaz коллекциясы дейт. Мынакей, ылдыйга түшсөк, мындай двойкаларды, эгер самый баягындай избранныйларды ушул жака чыгарып коет да. Новинкаларды мынакей, ушул жерден да көрсөк болот. Ылдыйга түшсөк, kadın, erkek, çocuk, bebek деп турат, бөбөк деп турат. Ушулар, ушул жерден дагы ар бирине кирип көрсөңүздөр, товарларды табасыздар өзүңүздөргө жаккан. Бул жерде çok satanlar дейт, кирип көрөбүз. 30, мынакей, 160 лира экен мына кыздын көйнөгү. Ылдыйга түшсөк, мынакей, комплект кылып алсак болот экен. Мына, бул жерде көйнөк менен ободогун, бул жерде шымын, немеси менен, рубашкасы менен. Ылдыйга түшсөк, мынакей, брюки. Бул жерде юбка для девочек с вышивкой, с блесками дейт. Мынакей, эгерде мындай кээ бирки товарларда бул жерден сөзсүз окушубуз керек да. Кээ бирки товарда мындай набор кийимдерди деп ойлоп калышыбыз мүмкүн да: бул жерде кофточкасы менен юбкасы, бул жерде дагы депчи. Жок, бул жерде только юбкасы жөнүндө сөз болуп атат, мынакей. Ошон үчүн бул жерин окушубуз керек. Мына, бул жерде дагы брюки, только брюки для мальчиков дейт, шымы эле экен да. Менде ушундай учур болду: футболка алам деп футболка заказ берсем, ылдыйда шортиги келди да. Мен эмне кылгам? Бул жерге байкабастан бул жерин окубаганмын маани берип. Мына, ушул жерден дагы кирип көрсөңүздөр болот. Так, назад. Мынакей, ылдыйга түшсөңүздөр, бул жерде мына скидкалар 30 лирадан, бул жерде 40 лирадан деп атат. Пижама, ич кийимдер, бул жерде дагы чачыктар, мына, көйнөктөр жаңы сезонго дейт. Мына, бут кийимдер 50% неме болуп атыптыр, арзандатуу. Ушинтип ар бирине кирип көрсөңүздөр болот. Эми өйдөдө меню деген жерге киребиз. Меню деген жерде, мынакей, категориялар дегенде мындай категориялар чыгып калды. Категориялар и бул жерде маркалар деп турат, бул бренддер. Бул жердеги бренддер, мынакей, биринчи товарлар чыкты. Ошол ар бир товарга, мисалы, кирсеңиздер, астында кайсыл бренд керек деп чыгып калат. Мынакей, мен азыр басылып кетти. Маркалар, мынакей, скидка болуп аткан, тенденции, бестселлеры, новые бренды деп атпайбы. Ушу новые бренды дегенге кирсек, мынакей, астында ушул Вайкики менен иштешкен бренддер ушул жерде. Ушу каалаганыңыздарга кирип көрсөңүздөр болот. Скидка десек, кайсыл брендтерде скидка болуп атат, ошол ушул жерден табасыздар. Мынакей, kadın, erkek, мынакей, обувь, аксессуар, ушундай Трендиолго окшотуп эле бөлүп бөлүп койгон. Бул жерде скидка до 70% дейт, киребиз. Женщина, мужчина, женщина. Одежда, белье, пижама, носки дейт. Нижний белье деп көрөлүчү. Мынакей, скидка болуп аткан нижний бельелор чыгып калды. Ушул сыяктуу өзүңүздөргө жакканын тандасаңыздар болот. Ребенок, мальчик. Мына эме керек, мальчикке ылайыктуу эме: белье, пижамные, носки, обувь, принадлежности, бренды, обувь керек. Спортивный, кандай обувь керек, ошону да тандайбыз. Бул жерде русский болгон үчүн бизге оңой болот. Мынакей, бул жерде кроссовкилер 109,99 лира экен. Анан кожаная спортивная обувь для мальчиков дейт, ушуга кирип көрөбүз. Мына бул жерде сүрөттөрү, мына ылдыйда. Ушуну сүрөттү эле ылдыйга түшүрсөңүздөр, өйдө чыгарсаңыздар, сүрөттөрүн көрө аласыздар. Өйдөгө көтөрсөк, мына любимый деп туруп, биз избранный кошуп койсок болот. Бул жерде полный комбо дейт, ошол бут кийимге дагы жарашыктуу кийимдерди да чыгарып берет. Похожий продукт, ушул бут кийимге окшош продуктылар и обзоры продуктов, ушул жерлерин басып да кирсеңиздер болот. Бул жерде ошол товар боюнча информация, однотонный кроссовки, баардыгын орусча, түшүнүктүү эле. Мынакей, комплект кылып моундай футболка алсаңыздар болот экен, буну избранныйга кошуп койсок болот.